Чубак дамла, раматылык устазыбыз, шейхибиз, мисалы, мына былтыр бар эле орозо айында, мына быйыл жок. Садирдин дамылабыз былтыр бар эле, быйыл жок. Асылдарыбыз былтыр бар эле, быйыл жок. А эми эмдиги жылы да кимибиз бар, кимибиз жок, кудай билет да. Ошого бул чоң шанс, бул бир бакыт. Ушуну ошол баардыгыбыз дагы, падышабыз дагы, жөнөкөй адамыбыз дагы, бомж болуп жүргөндөрүбүз дагы, сойку болуп жүргөндөрүбүз дагы, сутенершасы да, башкасы да тобо кылып, ушул айда Алланы таанып. Аллах Таалам хадис кудусийде айтат: «Эй абди, ин важаттани важатта кулла шай». Эй пендем, эгер сен мени тапкан болсоң, эгер сен мени эле таап алган болсоң, важатта кулла шай, анда сен бүт жакшылык тапканың ошол дейт. Факаттани факатта кулла шай. Эй пендем, эгер сен мени жоготкон болсоң, сен мени жоготкон болсоң, факатта кулла шай, анда бүт жакшылыкты дүнүйө акыретте жоготконуң да ошол дейт да. Аллах Тааланы таанып, Аллах Тааламды сүйүп, Аллах Тааламды дос тутуп, Аллах Тааламды тааныйлы. Бир байке ошо жаңы намаз окуп калып, 3-4 жыл болуптур. Анан айтат: «Сүйүндүм, молдоке, — дейт, — мен кен таап алдым, мен Аллахымды таап алдым, мен кен таап алдым, — дейт, — аябай сүйүндүм да, аябай сүйүндүм». Аллах ыраазы болсун. Аллах Таала бизди бир тамчы суудан жаратса, бир тамчы уруктан жаратса, анан падыша болуп алып, бай болуп алып, ректор болуп алып, депутат болуп алып, министр болуп же муфтий болуп жашоо унутуп калсак болбойт да. Аллах Таала бизди өзүбүз жийиркене турган бир тамчы суудан жараткан. Ошол затты таанышыбыз керек, сүйүшүбүз керек, сүйүнүшүбүз керек, таянышыбыз керек, баш ийишибиз керек. Сөз келип калды, айтып кетейин. Шүгүр, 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 бирок акыбал бизде дале оор да, урматтуу иним. Мисалы, азыр Бишкекте бомждардын саны 5000ден ашып кетти да, 5000ден ашып кетти. Бул борбордогу эле? Бишкекте 5000ден ашып кетти. Бул өтө оор да. 5000ден ашып кетти. 90% кыргыздар, 10% аялдар, 10% башка улуттар. Анан балким элдер ойлошу мүмкүн, бул молдо эмнени билмек эле, каякта эмени айтып атат деп. Бул милициялардын өздөрүнүн берген маалыматы и приюттардын берген маалыматы и бомждардын өздөрүнүн. Мен сүйлөшөм да, мен канча жылдан бери алар менен иштешип атам. Ошого ачык айтканда, Свердловский районунда эки милиция себепкер болгон да мага. «Молдоке, өлүп калат, — дейт, — булар өлүп калат». Анан кийин бул Эйлектен келдиби, Баткенден келдиби, Токтогулдан келдиби, Нарындан келдиби, Таластан келдиби, Көлдөн келдиби, Чүйдөн келдиби, каяктан келди, документи жок, документи жок. «Чоңдор бизди сөгөт, иштебейсиңерби, таппайсыңарбы деп сөгөт. Бомж болгон аз келгенсиң, бизди кыйнап атат, молдоке, жардам бергилечи», — деп Ислам университетке ошо эки үч милиция барып, байкуштар менден жардам сурап, мен ага чейин эле кылчумун, бирок дагы сезимим ойгонуп, анан ошолордун маалыматы да, үч бомждардын өздөрүнүн маалыматы, менин маалыматым, милициялардын маалыматы и приюттардын маалыматы. Анан жакшы, жакшы дей берген менен бир кыштан чыга албай 200, 300 адам каза болуп калып атат да, бир кыштан чыга албай. Бул биз кошкон аз элге чоң жоготуу да, туурабы? Ошолорду орозо кармагыла, анткиле, минткиле деп эме кылып, анан кудайга шүгүр, жана дагы суроо берип кеттиң, 103-бомжду эч кимге кереги жок, Кыргызстанда эч кимге кереги жок. Мисалы, ачык айтканда, мынча сөз болуп калды, ачык айтайынчы, 5 сом жатса же 1 сом жатса, 95% кыргыз ошону алып же бирөөгө беребиз, алабыз да. Анан бир бомж жатса, эч ким албай атат да. Кыргызстанда 3500 мечит бар экен, 1500 намазкана бар экен, 5000ге жакын. Ошонун бир бешөө эле «Ушул да адам, ушу бир жаңылып калды, ушуну бир оңдойлу» деп алып келбесе, калгандары «Сасык, эмне келдиң, алкаш, бомж» деп көчүгүнө 10 жолу тээп кубалап ийип атышпайбы. Ошону биз антпегиле, кой, бул да адам деп, мына кудайга шүгүр, алайлык Амат ажы деген киши 2 соток жер берген, кошунам болот. Ошол жерге мына азыр 103- адамды, ошол адашып калган адамды 40 күнгө даватка жиберип атабыз да. Аллах кабыл кылсын. Мына ошол жерде, мисалы, жатат, 1-2 сааттан өлүп калат. Ошону эптеп алып барып, жуунтуп, тазантып, башка кылып, анан даватка кетирем да, кетиребиз да эми кудайдын жардамы менен. Ушундай жүрөгүмө сезим келет, ушундай кудай таала жүрөгүмө сезим салат: «Эстеке, сага бейиш бурун», — дегендей сезим келет да. Мындайчы, ыйлайм, ыйлайсың да. Эми Акматтын же Ташматтын баласы да, кыргыз да, ал асмандан түшүп калган эмес да, туурабы? Аз элбиз биз, аз элбиз биз. Мына ушуну мамлекетти сактап калышыбыз керек. Мамлекеттин эң чоң байлыгы бул эл, конституцияда жазылып турат. Эң чоң байлыгы бул эл мамлекеттин. Мына Кытайдан карыздан кутулушубуз керек, урматтуу байлар. Мен баягы эмеден пайдаланып айта кетейин. Жолдошбек Камчыбек, фамилиясы ким эле, баягы депутат байке, Жолдошбаев Камчыбек байке, жакшы идея көтөрдүңүз эле, мен 10 миллион сом берем, мен тигинтем, минтем деп. Ошо, иншалла, ошо бир 10 миллион эмес, 100 миллион берип, Кытайдан карыздан куткарып койгонго жардам бериңиздер, Кытайдан кутулалы. Өмүрбек Бабанов байке, сизге кайрылам, рахмат сизге, 100 миллион мамлекеттин бюджетине котордуңуз. Кудай буюрса, дагы бир 200 миллион Кытайдын карызынан кутулуп койсоңуз, урук тукумуңуздан, иншалла, жакшы адамдар үзүлбөйт кыяматка чейин. Жана башка байлар, Аскар Салымбекович, дагы бүт байлар, бийликтегилер, силерден суранам, кара жаным үчүн эмес, Кыргызстанды сактап калалы. Мына менден жакшы билесиңер, биздин эң чоң чоң стратегический объектилер залогко коюлуп алып тур да ошо Кытайданчы. Ошондон, иншалла, кутулалы. Эң биринчи стратегический объекти бул Ак үй, андан кийин Токтогул ГЭС, андан кийин жана башкалар. Ошого шүгүр, шүгүр, бирок жаман айтпай жакшы жок, айткандын сөзү жаман, ыйлагандын көзү жаман дейт. Ушу мамлекет бул ыймандан кийинки эле, Кудайдан кийинки эле биздин эң улуу байлыгыбыз да. Мамлекет болсо, анан намаз болот экен, мамлекет болсо, анан орозо болот экен, мамлекет болсо, анан ажылык болот экен, мамлекет болсо, анан башка болот экен. Мамлекетиң жок болсо, намазың дагы жок, орозоң дагы жок, ажылыгың дагы жок, мечитиң дагы жок, башкаң дагы жок. Кор болуп, анан тирүүнүн бомжу болуп, анан кемселеп, кор болуп калат экенбиз да. Кудай берген мамлекетти ата бабабыз Жусуп Абдрахманов, Баял Исакеев, Ишеналы Арабаев, башкалар, Чыңгыз Төрөкулович каны менен, жаны менен Кудайдан кийин себеп болуп калтырып кеткен, Манас атабыз эң биринчи калтырып кеткен мамлекетти сактап калалы. Айланайын кыргыз элим, биз алакандай элбиз, биз көп эмеспиз, элдей болуп 100 миллион, 50 миллион эмеспиз. Биз бир ашып кетсе бир 4 миллионго жетпеген эле калкпыз. Ошого, иншалла, ушу ынтымак болуп, ушу 6,5 миллион деп атабыз, 60 миллионго жетип, өнүп өсүп кетели. Ушу орозодо дуба кылалы. Анан мындай да байлардан суранам, ушу карыздан куткаралы, анан көрүңө алып кетпейсиңер. Ушуну, иншалла, бир ниет кылалы эми баарын. Кудай буюрса, Кыргызстаныбыз түндүк түштүккө бөлүнбөй, кокту колотко бөлүнбөй, уру урууга бөлүнбөй, улуу кыргыз мамлекетинин дөөлөтүн куралы. Падышалар атпай турган, сатпай турган, качпай турган болсун, элге күйүмдүү болсун, эл менен бирге болсун. Кудайым буюрса, иншалла, Кытайдан карыздан кутулуп кетели. Жана мен айтып өткөн, иншалла, Жолдошбаев Камчыбек байкебиз жакшы идея көтөргөн, ошо байке, мен суранам, бир 100 миллион, иншалла, которуп, Кытайдан кутулалы. Мен мисалы айтайын, мен төрт комнат үйүм бар, эки комнатасын бер десе, берет элем. Эки саатым бар, бирөөсүн бер десе, берет элем. Аялымдын эки сөйкөсү бар, үчөө, экөө бер, экөөнү десе, берет элек. Мен го мисалы бир 20 жылдабы, азыр 42демин, өлөбүз да, биз өлөбүз. Биздин урпактар эмне болот? Урпактар эмне болот чынында? Анан мамлекет деп атпайбы, Кудайдан кийинки эле байлык бул, Кудайдан кийинки байлык. Пайгамбар айтып атат, эки чоң касиет бар дейт, аны адамдардын көбү билбейт дейт. Ниаматани магбунун нас, анын кадырын адамдар билбейт. Ассиха, ден соолук, вал фараг, фараг деген бош убакыт, мамлекет, тынчтык дейт. Ачарчылык болуп турса, согуш болуп турса, кыргын болуп турса, намазды окуш кыйын болот, орозо кармаш кыйын болот, ажыга барыш кыйын болот, мечит салыш кыйын болот, оорукана куруш кыйын болот, илим билим өнүгүү кыйын болот. Ошон үчүн ушу мамлекетти жок кылып албай, айланайын кыргыз элим, биригели, сен кыйын, мен кыйын дей бербей, биригип, ошо падышаларга бир аз убакыт берип, ал киши деле мен 10дон ашык жолу ошол түрмөдө жолугуп, 10-15 жолу жолугуп, жакшы насааттарды айтканбыз. Кудай буюрса, иншалла, жакшы болот деп үмүт кылабыз, үмүттөнөбүз. Кудай буюрса, Кыргызстанга жардам берели баардыгыбыз, баардыгыбыз, бир эле президент эмес, муфтий эмес, молдо эмес, баардыгыбыз. Эсен бейсен жакшы аткарсын, троллейбус айдагандар анысын жакшы аткарсын, ар бир кесиптин ээлери, мугалимдер, ар бир өзүнүн ээсин эмесин эле таза аткарса, так аткарса, адал аткарса, иншалла, 2 жылда Кыргызстаныбыз Кытайдан кутулуп, өнгөн өскөн мамлекеттердин катарына кошулабыз. Ошого Кудай Таалам жеткирсин. Ушу таза жашагонго ниет кылалы. Мен, Кудай буюрса, иншалла, дагы ушу ниет кылып атам. Мен мынчалык сөздөрдү айтайын деп ойлогон эмесмин, бирок айтышка туура келип, Кудай Таалам айттырып атат. Мен ушундай ниет кылдым: Кудай буюрса, өмүрүм өткүчө, урук тукумум кыяматка чейин баардыгы ошол таза, адал, Кудай буйругандай, пайгамбар көрсөткөндөй жашайын деп чечим кабыл алдым. Сиздер дагы ошондой чечим кабыл алып, Кудай буюрса, Кыргызстаныбыз. Эң дүйнөдө өнгөн өскөн, алдыңкы, бай, өнгөн өскөн, илим билимдүү мамлекеттердин катарына кошулсун. Түндүк бөлүнбөйлү, падышалар атпай турган, качпай турган болсун. Төңкөрүш эле, революция боло бербей, тойлор болуп, жакшылыктар болуп. Мына Жусуп Абдрахманов атабыз ушул эң чоң салым кошкон кыргыз мамлекетине. Ошол кишинин 100, 200 жылдыгын, 110 жылдыгын белгилеген атабыз. Ушундай тойлорду өткөрүп, жакшылыктар болсун, иншалла.